Бишкек Ош трассасы аркылуу жумасына жок дегенде 2-3 ирет каттаган Махмут Азизов мындагы жол азабы менен жакындан тааныш. Былтыр күздөн тарта жолдун абалы өтө начарлап кеткендиктен ал Жалал-Абадка бир барып келгенче бирден дөңгөлөгү жарылып турарын айтат. Азыр мына жолдун ямаларын көрө атасыңар. Кээде катуу түшкөндө ушу дөңгөлөктөр айрылып кетип атат. Дискалар ийилет. Анан ушу разгон жоготобуз. Бир-бирибизге памех берип калабыз ушул машиналарды ары өткөнгө бериткөндөргө. Тапкан акча азыраак Кудайга шүгүр бала чакабыз калып барабыз, анан кайра эле машинага чаптайбыз. Мына момундай көрүп атасыңар, мына азыр бары бери болуп. Жолдун жаманынан мына покрышкалар да айрылып атат дөңгөлөктө. Илеген ямалар бар жолдо. Жолдун сырын билбегендерге бул жак өтө кооптуу дешет айдоочулар. Өтө тез ылдамдыкта келе жаткан унаанын дөңгөлөгү катуу жабыркап, таптакыр жараксыз абалга келиш ыктымал. Перевалма түбү ашуудун тияга дагы, бияга дагы аябай начар болуп кетиптир. Бизге окшогон карыя кишилерди аябай кыйнап кое турган болуптур. Тез аранышты оңдош керек бул жолду. Жолго акыры канча каражаттар түшөт, транспорттук налогтор түшөт. Ошого караганда эми жолду караган жана чиновниктери жолго более жакшы мамиле жасап жолдонгош керек да. Эмесе канча техникалардын бүтүн ходовойлорун бүтүн эзип өлтүрөт да бүт. Вообще ямалар көп болуп карабай коюшту да. Деп ашуулучу Сусамырда канча жолу дөңгөлөктөрдү жардык. Кудайга шүгүр азыр Сусамырды кичине жасап коюшту. Ушу деп ашууду да жасап койсо жакшы болмок. Түндүк менен түштүктү байланыштырган жолдун мындай аяныштуу абалга кептелишинин себептери көп. Кышкысын тиешелүү кызматтар кардан тазалап турса мынчалык болмок эмес дегендер бар. Көпчүлүгү ири габариттүү унаалар тиешелүү норманы сактабай, ашыкча оордуктагы жүктөрдү алып өткөндүгүнө байланыштуу дешет. Белгилей кетсек, Бишкек Ош жолунан 40 тоннадан ашуун жүк алып өтүүгө 2012 жылы тыюу салынган. Бирок оор жүк ташуучу уну айдагандар ашып калган салмак үчүн кошумча каражат төлөп коюп өтүп жатканын айтышат. Бирок 10 тонна уруксат болсо, анда эми ал майда чүйдө жүк тартканда билинбей калат да 1 тонна ашып кетиши мүмкүн. Ал 1 тонна үчүн ал өзү жакшы төлөйт. Дагы дополнительно да. Болбосо такыр өткөрбөй койсо, анда баардыгын өзү убагында санап, мен кимче тонна, мен кимче тонна мындан ашык болуп кетти деп эсептеп туруп салышат да. Буга чейин бул жолдон өткөн оор жүк ташуучу автоунаалардын айдоочуларынан ири суммадагы пара алып жатып, бир нече жетекчилер кармалып кызматтан айдалган. Андан кийин бул көрүнүштү жоюу боюнча өкмөттүк комиссия да түзүлгөн эле. Бирок бул деле жашыруун бизнести токтото алган жок дешет айдоочулар. Ал бизнестен тышкары мыйзамдуу жол менен түшкөн каражаттар да кайда жумшалып жатканы тууралуу так маалымат жок. Мынабул Сосновкадагы көзөмөл өткөрмө пунктуна бир күндө 150 миңден ашуун унаа ары бери өтүп турат. Анын ичинен 60 миңден ашууну оор жүк ташуучу унаалар. Ири габариттүү машиналардан 250 сомдон, ал эми жеңил унаалардан 45 сомдон алынганда эле суткасына 1 миллион сомдон ашуун каражат чогултулат экен. Бул каражаттын бөлүгү туннелди талаптагыдай абалда кармап, оңдоп түзөп турууга кетет экен. Бирок түшкөн акчанын калган бөлүгү деле жолду оңдоого кенен жетмек дешет айдоочулар. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС.